Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрөрмандар! Тамчы айылында жалпы орто билим берүү мектебинин 11-А классынын окуучусу Асыкова Сезим Рысалиева Нуркыз Элдияровна боюнча өзүмдүн ой пикиримди айта кетсем. Нуркыз Элдияровна эжебиз бизге бешинчи класстан бери сабак берип келүүдө. Эжебиздин ар бир сабагын өтө жакшы өтөт. Ар бир сабагын күтүп, биз кичинекейибизден бергендигине байланыштуу эжебизди да аябай жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Эжебиздин ошол ар бир сабагы өзгөчө өтөт. Анан эжебиз мугалим катары эмес, эне же болбосо биздин эжебиздей эле бизге көптөгөн тагдырга байланыштуу жакшы бир кеңештерди айтканда, ошол биз башкача бир сезимдерде болобуз. Чынында ойлонуп калабыз: биз туура эмес кылып аткан турбайбызбы, ушинтишибиз керек турбайбы деп. Ушундай бир жүрөгүбүзгө деги эле жашообузга керектүү бир сонун кеңештерди айтат. Ошонусу менен эже абдан боорукер адам, мээримдүү эне. Абдан эжебизди көп балдары да бар, балдарына көрсөткөн мээримин көрүп алып, ушунчалык мээримдүү жана боорукер адам десем болот ошол.